Бир учурда, урматтуу туугандар, мына ушул жердеги дарактар кыйылып жатканда аябай кейип, могул бийлик не деген бийлик, бул болбойт, мындай даракты кыйган балага учурайт деп ушул сыяктуу сөздөрдү сүйлөдүңүздөр эле. Эми могу красотасын көрүп алып, келип алып, өзүнчө сүрөткө түшүп атасыздар да. Бул мунафыктык эмеспи, эки жүздүүлүк эмеспи? Мен тээ илгертен бери эле ушул азыркы бийликти колдоп келгенмин, колдой беремин да. Анан жакшы жагын айтып чыккан болсом, пакта коюп атасың дейсиңер да. Өткөндө дагы бир кадар сүйлөсөм, ошентип сүйлөдүңөр. Астагфирулла. Болгон нерсени, оңдолуп аткан нерсени көргөзүп айтпасак, элдердин көзүнө, жанагы койнунда котуру бар адамдарга кезеп туруп түшүндүрбөсөң, эми түшүнбөсө эмне кыласың? Эми мисалы, көргөзүш керек ушундай нерсеничи. Азыркы учурда, туугандар, Манас проспектиси, тагыраак айтканда, резиденцияга кетип аткан жол. Эми мисалы, чет мамлекеттен президенттер келеби, айтор, өкмөт башчылар келеби, келсе дагы, башка адамдар келсе дагы, мына ушул жерибиз менен дагы сыймыктанабыз да. Кудайга шүгүр, дагы дагы күчтүү жерлер оңдолуп атат. Бир аз чыдап койгон болсок, бир аз көз жумуп койгон болсок, Бишкек, Кыргызстан, Ош, Жалал Абад, Нарын, жети область бүт баардыгы эң сонун болуп, гүлдөп, мындайча айтканда, өнүгүүлөр болот. Эми, туугандар, президентибизге эң башкысы дуба кылганды унутпайлык.